Ассалому алейкум, биздин «Кыргыз базар» Ютуб каналынын көрүүчүлөрү! Бүгүн Бишкек шаарынын авторыноктабыз. Портерди көбүрөөк тарткыла дегендерге, мына, базарга, Портер базарга келдик. Портер 1, Портер 2 канча болуп атат? Бул видеонун аягына чейин биз менен болуңуздар. Анан баса, туугандар, айта кетчү нерсе, муну да басып койгула, жөн кетпей. Мына, бисмилла, ушу Портер 1ден баштайлы. Эки скаттуу, жакшы абалда экен, көрүңүздөр. Привозной мотор дейт. Баасын азыр эле сурадык эле, 550 000 сурап жатыптыр. Номери ким, номерин ким айтат? Сиз айтасыз номерди? Номерди айтып коюңуз. 501. Айта бериңиз. 40 27 27. Мына, ушул номерге чалсаңар, түз эле ушу байке менен байланышкан болосуңар. Анда эмесе кийинки Портер 1ге өтө берели. Эки скаттуу экен бул дагы. Мына, жакшы абалда Портер, жылы 2000 экен, коробка механика, объем 2,6, вложение жок экен. Мына, номери жазыптыр. Баасы 680 000 экен бул дагы. Көрүңүздөр, жазгы иштер башталып, Портердин да сезону башталды окшойт. Мына, кийинкиси Портер 1, бул дагы эки скаттуу. Мына, жакшы абалда экен бул дагы. Бул 690 000 экен бул. Жылы 2000, коробка механика, 2,6 объем, бул дагы без вложения дейт. Экөө бир эле кишиники окшойт. Мына, кийинки Портер 1, эки скаттуу, бул дагы 2001 жылы экен, коробка механика, 8000 доллар экен, туугандар. Мына, номерин жазып коюптур. Кореядан келиптир. Мына, жакшы абалда бул да, сырты дагы. Мына, кийинкисин көрүңүздөр, бул дагы эки скаттуу. Баасы жазылбаптыр, баасы номери жазылыптыр. Жылы 2003, 2,6 объемдо, расход 9 литрге чейин экен. Баасын канча деп атасыз? 800 000. 800 000 сурап жатыптыр. Мына, жакшы экен бул да, эки скаттуу. Чала бергиле, туугандар. Мына, кийинки Портер 2ни көрөлүчү. Жакшы экен бул дагы сыртта. Баасы 10 000 доллар экен, тууган. Мына, 701 97 36 номерин жазыптыр. Жылы 2004, коробка механика экен. Мына, чала бергиле, Портер 2 кызыгып жүргөндөр болсо. Мына, кийинкиси. Жылы 93 экен мунун. Жок, 99 экен. Баасы жазылбаптыр, номери жазылыптыр. Мынакей, номерине чалыңыздар. Толук маалымат ала аласыздар. Мына. Портер 2. Жылы 2016, 2,5 объемда, свежий перегон экен. 10 500 доллар, туугандар. Номерлери 702 13 12 12, номерин жазыптыр. Чалгыла. Мына, кийинкиси дагы маалымат кагазы жок экен. Эч кимде эле жок окшойт. Мына, кийинки Портер 2ни көрүңүздөр. Мына, сырты дагы жакшы. Номери, мына, номерин жазыптыр. Акыры 1 экен. Баасы 7000, жок, 750 000 сом экен номери. Мына, коробка механика, жылы 2007, 2,6 объемдо. Мына, кийинки Портер 2. Баасы 9500 доллар экен. Мына, номерлери жазылган, 00 09 80 705 менен. Жылы 2011, 2,5 объемдо. Коробка механика. Мына, эки скаттуу Портер 1. Баасы 800 000 экен, туугандар. Мына, номери жазылыптыр. Коробка механика, жылы 2003, 2,5 объемдо экен. Мына, дагы Портер 1, эки скаттуу. Мунун баасы 5500 доллар экен, туугандар. Мына. Сатылып кеттиби? Жакшы болуптур. Мына, кийинки Лабо. Канчага сатылды, байке? Обмен болду. Обмен болуптур, туугандар. Мына. Лабо. 250 000 сом экен. Мына номери жазылыптыр. Лабо 98-жыл, 08 объемдо, 7-8 литр расход экен. Мына Портер 2. Холодильникпи бул? Термобудка. Мына азыр маалымат кагазын тартайлы. 800 000 экен баасы. Номери 708 21 21 12, жылы 2010 экен, 2.5 объемдо, коробка. Коробка. Механика. Мына Портер 1 кийинкиси. Сырты жакшы абалда экен мунун дагы. Баасы 600 миң сом, 551 менен 64 30 30, жылы 99, 2.5 объемдо. Мына туугандар, кийинки Портер 2 самосвал. Экс каттуу. О, көтөрүп коюптур, номерлерин жазыптыр мына эки номерлерине. Баасын жазбаптыр туугандар. Жылы 2004, 2.5 объемдо экен. Чалып толук маалымат ала алсаңыздар болот. Мына кийинки Портер 2 ак түстө. Бул дагы жакшы экен. О, таза экен бул дагычы. Мына номери жазылыптыр мына туугандар. Баасы 12 000 доллар экен. Жылы 2011. Мына жакшы абалда экен. Туугандар, биздин каналга катталбаган болсо, катталыңыздар. Буюрса, көптөгөн маалыматтар менен сиздер менен байланышып, сиздерге чыгарып турабыз. Салам алейкум.